Саламатсыздарбы, кабарлардын кечки чыгарылышы менен таныштырып, түз эфирде мен Альбина Жолоева. Мам дирекция боюнча козголгон кылмыш иштер жанданат. Бул тууралуу башкы прокурор Индира Жолдубаева бүгүн жогорку кеңештин жыйынында билдирди. Анын белгилешинче, Ош жана Жалал Абад шаарларын калыбына келтирүү боюнча мамлекеттик дирекцияга байланыштуу 4 кылмыш иши козголгон. Алардын 3-өө айыпталуучулар аныкталбагандыктан убактылуу токтотулган. Бирөө кылмыштын составы жок болгонуна байланыштуу кыскарган. Маалыматка ылайык эсеп палатасынын мам дирекцияга байланыштуу иликтөөсүнүн жыйынтыгы башкы прокуратурага өткөн айда келип түшкөн. Жогорку кеңештин токтомуна ылайык башкы көзөмөл органы июнь айында дирекциянын башында турган кызматкерлерге укуктук баасын бериши керек. Буга чейин депутаттык комиссия дирекциянын ишин текшерген. Анда дирекция өз ишинде бир катар финансылык мыйзам бузууларга жол берип, курулуш иштерин сапасыз жүргүзгөн деген тыянак чыгарган. Ош жана Жалал Абадты калыбына келтирүү дирекциясы 2010-жылдын июнь окуясынан кийин түзүлгөн. Ал жабыркагандарга жардам, курулуш жана каржылык көмөктү жөнгө салуу милдетин аткарып келген. Өзгөндүн Саламалик айылына чукул арада жаңы көпүрө куруу зарыл. Антпесе Борбордук көчөнү кесип өткөн тоодон түшкөн суу жөө жүргүнчүлөрү менен автоунаага кооптуу жагдай жаратышы ыктымал. Бул тууралуу Саламалик айыл өкмөтүнүн тургундары айтып чыгышты. Алардын билдиришинче, дарыядагы суу толо келе турган болсо, агымына унаа туруштук бере албай, транспорт кыймылына кооптуу абал жаратат. Ошо балдарды эртең менен жөнөткөндө кооптонобуз. Жамгыр жааган күндөрү жөнөткөндөн коркобуз. Себеби мына суу көбөйүп келет жамгыр жааганда. Бүгүн жамгыр жаабай кичине азыраак болуп турат да. Бир бала да өлгөн да бул жерденчи. Анан ошондон кийин коркобуз. Буга кошо жөө адам өтүүчү убактылуу көпүрөдөн өтүү кыйынга турат. Айрыкча мектеп окуучуларынын өмүрү коркунуч туудурат деп айыл тургундары коңгуроо кагат. Кененирээк кечки чыгарылышыбызда сунуштайбыз. Канжар Кадыралиевдин карактоосуна туш болдук деген айрым жабырлануучулар жана алардын адвокаты бүгүн Бишкекте маалымат жыйын өткөрдү. Алар Кадыралиевдин бир нече убактан бери качып жүргөнүнө карабай, үй камагына чыгарылышына нааразычылыгын билдиришти. Адвокат Азизбек Турдалиев соттун буга байланыштуу чечимин негизсиз деп атады. Анын айтымында жогорку сот 20-апрелде бул маселени карайт. Жабырла тарткандар айыпталуучу өзү болбосо да башка бирөөлөр аркылуу коркутуп, үркүтүп жаткандыгын билдиришти. Кадыралиевдин үстүнөн башка дагы жарандардан арыз түшүп, мындан соң башкы прокуратура Кадыралиевге бейбаштык, опузулуу жана өзүн билемдик беренелери боюнча кылмыш ишин козгоп, аны Ош шаардык прокуратурасындагы кызматынан бошоткон. Ош шаардык соту аны сырттан камакка алуу чечимин чыгарып, издөө жарыялаган. 26-мартта Кадыралиевдин сулугуна байланыштуу дарыгерлерге кайрылып, андан кийин өз эрки менен прокуратурага келген. Өзбекстан менен чектеш Кадамжай районунун Кыргыз Кыштак айылында таза суу тартыш. Мындан улам жугуштуу ооруга чалдыккан балдардын саны арбыган. Айылда көп убакытта бир келген агын суу топтолгон көлмөдөн тирүү жандын баары ичет. Балырын тазалап суу ичкен айылга кабарчыбыз Сайырбек Өмүрзак уулу барып келген. Өзбекстандын Фергана областы менен чектешкен Кыргыз Кыштак айылында сугат суунун тартыштыгы бери турсун ичээрге суу табуу оор. Мурда айылга сугат суу Өзбекстан аркылуу өтүп турган. Акыркы 4-5 жылдан бери Өзбек тарап Кыргызстанга белгисиз себептер менен суу бербей калган. Мана азыр уже Өзбек Республикасында нар жагыбызда, чегаранын нар жагында уже бадырың эртең 1-майга пышып чыгат да уже. Таяр уже парниктерди кылып уже булар жөн эле эгип, парник эмес жерге эгип уже пышырып койду да. А бизде суу маселеси чатак болот. Эң негизги маселе. Ошондуктан биз мындай шу сууга неме кылат эдик, шу сугат суу жакшы болуп, элибиз дыйкандары жакшы болсо, мындан ары дагы элибизде жашашыга, байышыга, шундай болуп азмаз болсо да бир көңүл буруп суу, таза суу, мына сугат суулар боюнча жардам берсе. Бир мезгилде айылда суу кенен болуп, дыйкандар бир жылда 2-3 ирет түшүм алып турган. Ал эми бүгүн жер айдап эгин эгүү кыйын. Дыйканчылык оорлогонунан айылда жумушсуздук да күч алган. Күн ысык, испарение болуп кетеби, бир апта деле баягы суу неме түсүп өзгөрүп, капкара болуп, балчык болуп калат. Базыр болуп. Кайнатсаң челекти беттеп, чайнектерде каймактап калат суу неме болуп. Бенди биздин суу көйгөйүбүз ушундай кыйын болду. Огородторубуз да ошондой болот. Эккен эгин дарактарыбыз дагы бир ката баргын ташап убакыт келгенде дагы башкадан жанып атат да. Суудун машина немелигиден. Айылдагы 10 чакты көлмө агын суу менен толтурулат. Кайрадан жаңы суу агып келгенче көлмөдөгү суунун эскилиги жетип, ичүүгө мүмкүн болбой калат. Көлмөдөгү сууну айылдагы тирүү жандын баары бирдей пайдаланат.
крандан суу көрбөйбүз. Биздин ичкен суусу бир айда келеби, 15 күндө келеби, кеше толтуртуп коебуз. Шуларды болгуча ичебиз. Анан итам иче берет, тоок да иче берет, малга чекеге алып беребиз. Анан чат курттап кетет. Сүзүп ичебиз. Анан курттап жок болуп кеткен чакта ояктардан фляктарда ташып ичебиз техникаларыбызда. Ого чейинки ичкен сууларыбыз ушул. Ошон үчүн кыргыз кыштактын айылдан кадамжай полный инфекцияга жылда толуп турат. Балдар больница толот инфекцияга. 7000дей калкы бар айылдын тургундары суу деп какшап бир топ эле эшикти каккылаптыр. Азырынча маселени ак же көк деп айткан киши жок. Жергиликтүү бийлик болсо жооп берүүдөн карманып турушат. Зайырбек Омурзак уулу, Ынтыбак, Баткен. Чек арадан мыйзамсыз өтүүгө аракет кылган жарандар кармалды. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынан билдиришти. 15 апрелде мамлекеттик чек аранын режимин бузгандыгы үчүн Баткен облусунда 2 жаран кармалган. Чек ара бузуучулары Тажикстандан Кыргызстанга өткөрүү бекетинен тышкары жерден өтүүгө аракет кылгандыгы үчүн колго түшкөн. Ушул эле күнү Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек ара кызматынын Чүй областы боюнча башкармалыгынын кызматкерлери мамлекеттик чек араны бузгандыгы үчүн Кыргызстандан Казакстанга өтүп бараткан учурда Кыргызстандын 6 жаранын кармаган. Кармалган адамдардын жанында документтери болгон эмес. Алар Кыргыз-Казак чек арасынын өткөрүү бекетинен тышкары кесип өтүүгө аракет кылган деп маалымдашты ведомстводон. Бүгүн өкмөттүн Ош облусундагы өкүлчүлүгүндө банги заттарга каршы күрөшүү жана алдын алуу иштери боюнча көчмө жыйын болуп өттү. Анда Кыргыз Республикасынын аппаратынан Бириккен Улуттар уюмунун банги заттарга каршы күрөшүү башкармалыгынан, ошондой эле коңшу мамлекеттердин өкүлдөрүнөн катышты. Жыйында банги заттарды мыйзамсыз сатууга каршы аракеттер программасы боюнча жана шаар мэриясынын иши талкууланды. Банги заттарды колдонуу менен алек болгон, колдонуудан жапа чегип аткан адамдардын көпчүлүгү Бишкек анан Ош шаарында жашашат да. Таласта дагы, Көлдө дагы баягы жапа эгендерден банги затын жасап сатуу менен алек болуу көнүмүш адат болуп баратат. Мындан сырткары банги заттарды сатуунун натыйжасында жашоочуларга келтирилген зыянды азайтуу максатында мамлекеттик ишканалардын координация кеңештеринин иштерин жакшыртуу боюнча маселелер талкууланды. Толук материалды кечки чыгарылышыбызда сунуштайбыз. Башкы прокурор кызматтык кылмыштардан өлкөгө 2 миллион сомдон ашык зыян келтиргендигин жана алардын арасында пара талап кылуу өскөндүгүн айтты. Кызматтык кылмыштардын айынан 2014-жылы мамлекетке 204 миллион сомдук зыян келтирген деп башкы прокурор Индира Жолдубаева жогорку кеңештин жыйынында билдирди. Анын айтымында кызматтык кылмыштардын ичинен пара талап кылуу арбаган. Кызматтык кылмыштардын ичинен пара талап кылуу фактысы 55%га көбөйгөн. Өлкөдөгү жалпы кылмыштуулуктун ичинен болжол менен 0,5%ды түздү. Аталган багытта мамлекетке келтирилген зыян 204 миллион сом болсо, анын ичинен 79%ы прокуратура органдары тарабынан аткарылган. Жалпы сумма 623 миллион сомдон ашык каражат кайтарылган, деди Жолдубаева. Сиздер акыркы сааттарга алынган жаңылыктар менен таныштыңыздар. Ушул жана башка маалыматтар биздин сайтта да жайгаштырылат. Ал үчүн ынтымак чекип KG сайтына баш багууга чакырам. Мен сиздер менен кечки саат 8ге чейин коштошом. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.